Экономика бүгүн уктуруусу. Программаны экономика илимдеринин доктору профессор Жусуп Биримбаев алып барат. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин радио окуучулар. Өткөндөгү программанын уландысын экономикалык маалыматтар менен баштамакчыбыз. Биз азыркы кетип аткан программабыз жалпысынан Кыргызстандын эки тараптуу экономикалык мамилелери жөнүндө сөз болуп атат. Өткөн берүүлөрдө биз Россия менен Кыргызстандын ортосундагы байланыштар, экономикалык байланыштардын келечеги жөнүндө сөз кылдык эле. Бүгүн ошонун негизинде экинчи бир чоң мамлекет биздин кошуна болгон Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы экономикалык мамилелер жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Себеби биздин бул берип аткан программабыздын негизги максаты биздин ошол эки тараптуу экономикалык мамилелерди кандайдыр бир системага келтирип, кандайдыр бир стандарттардын чыгышына бир жол ачабы деген үмүт менен берип атабыз. Себеби биз чоң мамлекеттерден баштаганыбыздын себеби биз географиялык табигый ордубуз ошол чоң мамлекеттердин жанында болуп калганында болуп атат. Бул бир жагынан өтө чоң бир шанс бизге, себеби чоң мамлекеттер менен мындай тайлашып иштеш өтө кызыктуу нерсе. Ошондуктан Кытай менен Кыргызстандагы болгон мамиле бизде, биз 91-ci жылы көз карандысы болгондон кийинки тышка болгон өзүбүздүн аракеттерибиздин негизинде акырындап калыптанып келатат. Ошонун ичинде бир тараптан ошол мамилелер бир тараптан позитивдүү ой пикирлерге ээ болсо, экинчи тараптан мындай күмөн санаган мындай шектүү болгонсуп көрүнгөн пикирлер дагы өтө көп. Дагы бир коркунуч пикирлер да бар бул жерде. Себеби Кытай өтө чоң мамлекет болот, анан биздин баардыгыбызга белгилүү болгон өткөндө бир былтыркы жылдардан баштап бир ушундай шум чыгып кетти: Кытай биздин территориябызды алып алат экен, карызына тигиндей мындай деген сөздөр чыгып атат. Экономикалык маселени ошон үчүн мындай ызы чууга бербей, акырындык менен анализ жасап караган туура болот. Сөзсүз түрдө эки тараптуу экономикалык мамилелерде сөзсүз түрдө ар түрдүү суроолор болушу мүмкүн, күмөндөр болушу мүмкүн. Бирок ошолордун баардыгын отуруп анализ жасабасак, ар дайым ушундай бир күмөн сүрөп иштер алдыга жылбай тура турган абалга келип калышыбыз мүмкүн да. Ошон үчүн биз Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы мамилени мындай тагыраак айтыш үчүн бир кичине ракурс жасасак. Мисалы, Кытай менен биринчи болгон биздин мамилелерибиздин жыйынтыктарын көбүңөр билесиңер. Бүгүнкү күндө Карабалтада мунайзат иштетүү заводу иштеп атат. Кытайлардын жардамы менен бүткөн Ош Бишкек жолунда Кытайлардын эмгеги бар. Мисалы, бул Боом капчык айынын ичиндеги жолдорду оңдогон датка кемин жыйынтыктары ушул Кытайлардын ортосундагы экономикалык мамилелердин аркасында жыйынтыктар болуп эсептелет. Эми аны кандай баалоо керек экенин аны дагы кийинки мындай берүүлөрүбүздө айтарбыз. Бирок бул жерде дагы бир жагы бар. Кытайлардын экинчи жагы бизди өтө көп кызыктырганы бул тоо кен байлыктары боюнча көп мамлекеттер ушуга кызыгып келатышат. Мунун ичинде Кытайлар дагы сыртта эмес, Кытайлар дагы биздин ичибизде. Себеби Эркеш тамдын жолун ачкандан берди жанагы Ишкемберди деген алтын өндүрүү боюнча тоо кен иштери боюнча дагы Кытайлар ошонун ичинде. Ошондуктан Кытайлар биздин эми Кочкар Ата дагы биздин жанагы мунайзат өндүрүү иштеринде дагы Кытайлардын катышы бар. Ушулардын баардыгын карап отуруп, эми мен айтпайын, кантта иштеп аткан Кытайларды, Сыгатада иштеп аткан Кытайларды, токмокто иштеп аткан Кытайларды айтпайын. Себеби булардын баардыгы кандайдыр бир мезгилде анализ жасабасак ушундай бир күмөндүү суроолорду чыгара бериши мүмкүн да. Ошон үчүн мына эми жакында Шанхай саммити болду Бишкекте. Бул дагы үзүрлүү болду. 7.5 миллиард долларга мындай келишим түздүк деп атышат. Ошолор жөнүндө да сөз кылабыз.
Ошон үчүн биз бүгүнкү программаны ошо Кытайдан баштаганыбыздагы туура деп ойлойбуз. Себеби ошол чоң мамлекеттин ролу кандай болот, кийин дагы экономикалык эмелерди кандай кылабыз дегенибизди. Себеби баардыгыңар билесиңер, Кытай менен Кыргызстандын экономикалык бирлигинин ичинде темир жол да бар. Бул эмеге чыга турган, Европага чыгабыз деп түштүк, Өзбекстан аркылуу, Иран аркылуу чыгабыз деген бул проект дагы бар. Бирок проект ишке ашырыла элек, ал биздин күн тартибибизден алынган да жок. Демек бул дагы боло турган иштердин бири. Ошон үчүн кандай дагы мындан сырткаркы келишимдерге кол коюлганын бүгүн айтабыз. Бирок ошол эле мезгилде дагы бир нерсени айтып койгон жөндүү болуп турат. Бул жерде Кытайдын жумушчуларынын орду, бизде иштеп аткан нерсе кыргыздарды көбүрөөк бир мындай кооптондуруп атат да. Кытай басып кетет, Кытай мындай кылып кетет, себеби баардык жерде Кытайлар иштейт, бул ишти өзүбүз кыла албайбызбы деген суроолор да көп коомдун ичинде. Бирок ошого айтып кое турган нерселер бар. Кээ бир иштерде ушундай иштер болот, өзгөчө технологияга келгенде ушундай иштер болот. Ал жерде жанагындай жалаң гана мындай технологияны билген бир адистер керек болуп калат. Биздин ичибизде болбой калышы мүмкүн ошолорду колдонгон нерселер бар. Дагы бир нерсени эске салып коеюн. 2004 жылы Казакстанда билесиңер, ушул эле Кытайлар менен иштеп аткан мезгилде ошондой жумушчулардын санынан коркушуп казактарда 90% чейинки жумушчу күчү казак граждандарынан болсун деген чечимди кабыл алышкан. Ошол тажрыйбаларды дагы биз эске алып туруп ошонун үстүндө сөз кылмакчыбыз. Азыр ошон үчүн ар жак бир жагын коюп туруп дагы бир болгон проблемаларды айтабыз. Ошон үчүн бүгүнкү күндө өткөн Шанхай саммитинде 7.5 миллиардга кол коюлду деп атат. Ошол жөнүндө бир маалыматты биздин адисибиз Жунус Ганиев айтып берсин. Саламатсыздарбы радио угармандар. Ага айткандай, өткөн жумаларда ошо Россия менен Кыргызстандын ортосунда мамилелер жөнүндө бир канча жума сөз кылдык. Эми мына Кытай мамлекети менен сөз кылган турабыз. Эми Кытай мамлекети, өзүңүздөр билгендей, дүйнөдө экономикасы боюнча 2-орунда турчу. Бирок могу акыркы 3-4 жылдан бери жана сатып алуу жөндөмдүүлүк паритети боюнча эсептеп караганда 1-орунга чыкты, Американын да үстүнө чыкты. Эң ири экономикага айланды. Жана азыр баягы акыркы 30-35 жылдан бери аябай жакшы өнүккөн үчүн жыл сайын 10%тен ИДПсы өсүп отуруп, капиталды чогултуп, азыр дүйнө жүзүнө карыз берип, дүйнө жүзүнө капиталын жайганга мүмкүнчүлүгү бар өлкөгө айланды. Ошол эле Американын дагы $1 триллион ашуун баалуу кагаздарын Кытай мамлекети сатып алган, өзүңүздөр билгендей. Ошондой кошунабыздын бар болгону биз үчүн бир жагынан чоң мүмкүнчүлүк, экинчи жагынан агайда айткандай чоң баягы рисктер, тобокелчиликтер дагы бар. Ошон үчүн баягы кызматташтыгыбызды ордуна коюп, эки тарапка тең пайда алып келе тургандай деңгээлде, бирдей пайда алып келе тургандай деңгээлде алып кетишибиз керек. Бул жагын сөзсүз ойлонуп иш жүргүзүшүбүз керек. Эми башында кыскача баягы немени айта турган болсок, мисалы тышкы соодабызда өтө чоң ролу бар өлкө. Баягы экспорт импортубуз биздин маалыматтар боюнча $1.5 миллиард жакын экспорт импортубуз бар, бирок Кытай мамлекетинин маалыматтары боюнча $5 миллиард жакын биздин соода мамилебиз бар. Бул жерде дагы жанагы таможнянын дагы статистикаларыбызда дагы маселелер бар дегенди түшүндүрөт бул. Демек ошончолук чоң көлөмдө товарлар биз аркылуу өтүп атканы бул биздин экономикабызга эми бир аз салым болуп атат баягы соода жагынан, бирок өндүрүш жагынан албетте баягы өндүрүүчүлөрүбүздүн атаандаштык жөндөмдүүлүгүнө терс таасир берет, ылдый түшүрүп атат, ички өндүрүшүбүздүн көтөрүлүшүнө чоң тоскоолдук жаратып атат деп айтып келишет өзүбүздүн ишкерлер. Буларды дагы сөз эске алышыбыз керек. Эми бул жагынан караганыбызда могу Кытай мамлекетинин ошол бош капиталдарын бир бөлүгүн эми ал Кытай мамлекети үчүн бул кичинекей эле сумма болуп калат, биздин экономика үчүн бул чоң сумма. Ошонун бир бөлүгүн бизге алып келебиз деп атканы бул жакшы нерсе десек болот, бирок ошонун
жана айтып кеткендей экономикага дагы чоң пайда алып келе турган болуш керек. Ошол кошумча нарк дейбиз экономикада, ошол кошумча нарктын жок дегенде жарымы 50% бизге калып, 50% ошол Кытайга кете тургандай деңгээлде сүйлөшүүлөр жүрүшү керек, экономикалык анализи жасалышы керек. Эми азыр канча келишимге кол коюлду? Жерде жалпысынан 24 келишимге кол коюлуптур. Ошол 24 келишимдин жалпы суммасы өкмөттүн маалыматы. Өкмөттүн расмий маалыматы боюнча 24 документке кол коюлган. Жалпы суммасы 7 миллиард доллардан ашуун 7.5 миллиард долларга жакындады. Муну жалпысынан баягы анализдеп караганда көбүнчөсү токен энергия менен байланыштуу, өзгөчө алтын жана алтын иштетүү менен байланыштуу. Бул жерде жана өзгөчө алтын иштетүү заводу курулат деген план бар. Ошого чоң көлөмдө акчанын көпчүлүк бөлүгү ошого келет деген ой бар. Анын Жалал Абад облусуна келүү ыктымалдыгы бар деп жазып атышат интернет булактарында. Себеби ошол сиз айткандай жана Иштамберди алтын кенин иштетип атышат. Ал жактан ошол алтынды бул жактан иштетип анан чет өлкөгө саталы деген же балким Кытай өлкөсүнө алып кетели деген пландары бардыр. Жана дагы бир маанилүү көпчүлүк ошол алтын, жез, ушул кен байлыктар боюнча болуп атат. Дагы бир экинчи тарабы бул жанагы өткөн жумаларда сүйлөшүп келген жана агро энержия комплекс, агро промышленный комплекске дагы салымдары бар. Логистика, Кыргызстандын жанагы айыл чарба продукцияларын Кытай өлкөсүнө сатуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Себеби Кытайда өзү билгендей дүйнөдө калкы боюнча биринчи орунда турат, тамак аш муктаждыгы бар. Өзгөчө органикалык тамак аш муктаждыгы, ошону менен камсыздоо мүмкүнчүлүгүбүздү сөзсүз колдонушубуз керек. Жана нефт кайра иштетүү тармактарына дагы алып келели деген ойлор бар. Жана негизгилердин бири бул Нурстрой монтаж менен болгон келишимдери. Алардын бири бул бийик кабаттуу турак жайларын куруу. Бул дагы бизде экономиканын баягы локомотивдүү тармактарынын бири болуп атат. Азыркы учурда курулуш тармагы ошол жагына дагы жана соода логистикалык борборлорго дагы алып келебиз деген ой бар. Жана эң негизгилеринин бири бул биз баягы кубанычтуу нерселердин бири десек болот, эми буюрса ишке ашып калса электромобилдерди чогултуу. Эми азырынча чогултуу, анан кудай буюрса акырындап балким өзүбүз деле жасап баштайбыз, чыгарып кетет. Азыркы учурда Кыргызстанда 1 миллиондой машина унаалары бар болсо, биздин экономикада деле жакшы эле муктаждык бар өзгөчө электромобилдерге. Кичинекей рынок дешибиз мүмкүн, бирок бизден Евразиялык союзду колдонуп бизде өндүрүп Казакстан, Россияга деле экспортко чыгуу мүмкүнчүлүгү бар. Ушул жерге бир нерсени кошуп кетиш керек да, могу эки тараптуу келишимдерди түзүп аткан мезгилде биз мурунку өзүбүздүн баягы аң сезимибизди багымсыз мындай көз каранды эмес өлкө катары сүйлөшүп атканыбызды азыр аны дагы кеңирирээк колдонушубуз керек. Себеби биздин кеңирирээк колдонуубуздун себеби биздин азыр бизге 22 миллион квадраттык километр турган рынок ачылып атат да, Евразиялык экономикалык союз. Ошолордун перспективасын эске алып мындан кийин эки тараптуу мамилелерди түзгөнүбүз дагы эффективдүүрөөк болот деген ойдо. Ооба, тиги инвесторлорго ошол нерсени өзгөчө басым жасоо керек. Силер 5 миллиондук рынокко келип аткан жоксуңар, силер 200 миллионго жакын калкы бар рынокко келип атасыңар деп ошонун өзгөчө жок. Бирок өзүбүздүн ордубузду дагы ошо Евразиялык экономикалык союздун ичиндеги өзүбүздүн ордубузду бекемдеш үчүн да керек да. Ооба, ооба. Алар менен тең тайлашып, башка өлкөлөр менен тең тайлашып сүйлөшө алышыбыз үчүн экономикабызды биринчи кезекте көтөрүшүбүз, бутка турушубуз керек. Бул жагынан ошол Өзбекстандын мисалы кошуна мамлекеттин деле мисалын караганыбызда, ошо болжол менен 20-25 жыл мурда Кореянын компаниясы жаңы келди эле. Азыркы учурда Өзбекстан ошол автомобилдерин экспортко чыгарып атканын көрүп атабыз. Акырындап боло турган нерсе, бул жай жүрө турган процесс. Азыркы келген электромобилдер жакынкы 15 жылда Кыргызстан экономикасы үчүн чоң салым кошушу мүмкүн. Өзгөчө дүйнө жүзүндө ошо электромобилдерге альтернативдүү энергия ресурстарга басым жасалып атат. Муну сөзсүз ишке ашырганга өкмөтүбүз аракет кылышы керек деп сунуштайт элек. Манас радиосу.